Salmastar bay. Bu yolu men Oş Bişkek yolunda jürüünün mınday kıyınçılıkları, jakşı jaman jaktarı kanday eken oşonu mınday realdu özüm turmuşuman körgözüp bereyin dep otam. Azır bul oy negizi joldo kelatıp keldi. Azır Oştoon deerlik Jalabatka jetip kaldım. Özgöndün azap tozoğunan öttüm. Өткөндөн кийин эми ушул саат 2'den 55 мүнөт өттүр, ушу 2'den 55 мүнөт өткөн убакта Жалал-абадка кирип келатабыз. Азыр Жалал-абаддан баштап Бишкекке жеткенге чейинки бүт ушул Ош Бишкек жолунун турмушун көрсөтүп берейин деп атам. Кайсыл жерлерде жол кандай? Кайсыл жерде мисалы жолду куруунун катачылыктары бар? Кайсыл жерлери жакшы курулган? Кайсыл жерлерде кооптуу жайлар бар? Негизи эле эл кайсыл жерде жүргөндө кыйналат? Ошолорду көрсөтүп берейин деп атам. Москвада адал эмгек менен алектенген ар бир кыргызстандыктын көңүлүн бурабыз. 10 жылдап жыйган мүлкүңүздү сүрсүтпөңүз. Батирден батирге көчкөндө жүгүңүз чачылып жоголбосун. Жыйган терген оокатыңызды айылга, апаңызга, бала чакаңызга жибериңиз. Москвадан салган аманатыңыздын амандыгын Жылдызбек жана Ильясбек аттуу мекендештерибиз өз кепилдигине алышат. Сиздин жүгүңүз тесик көлдүн кара колуна Бери жагы Баткендин Айдеркенине чейин аман жетет. Байланыш үчүн +7 977 955 28 79 же +7 922 543 96 85 номерлерине чалсаңыз болот. Жылдызбек менен Ильясбек алыстан салган аманатыңызды айылыңызга аман алып барышат. Азыр эми негизи өзгөндөн өттүк. Өзгөндөн Оштон чыгыш бир азап, өзгөнгө кириш, өзгөндө аралап өтүш экинчи азап. Анткени Özgön bul ayabay kalkıcış rayondordun biri. Borboru çoğun. Bul özgöndün borboru, bul çatkaldın borboru emes. Oşonduktan özgönde emi bayağı bıkı çıkı, mayda çüdö, maşına, uşul ızıldap, araba, jöö adamdardın uşunday aralaşkan ayabay uşul bıtkılday kaynagan jeri uşul özgönde. Урматтуу боордоштор, Орусияда Айден таттуу клиника бар. Ал клиникада накта өзүбүздүн дарыгер жигит кыздар эмгектенишет. Ошондуктан Айден клиникасына эч кооптонбой кайрыла берсеңиздер болот. Бардык 12 мүчөңүздүн саламаттыгын камсыздоо үчүн бул клиника жалаң жаңы жабдууларды жана адистердин эң мыктыларын топтогон. Клиника апта бою таңкы 9'dan кечки 9'га чейин эс албай иштейт. Дарыгер Москва шаары, Текстильщик метросу, Люблинская көчөсү 17, 3-чү корпус. Баса. Менин атыман барган бейтаптарга арзандатуусу да бар. Айдент сиздин саламаттыгыңыздын сакчысы. Анан ошон үчүн өзгөндөн аралап өтүш дайыма азап болуп келген. Анткени өзгөндүн жергиликтүү тургундары эми жайбаракат турмуштагы адамдар, аксакалдар машина менен чыгып алышат. Жаш кыздар машина айдап жүрүшөт. Анан көбүнчө ошол мындай өтө кесипкөй эмес, жол болсо кесипкөй болсо дагы мындай аябай Етият болгондордун көптүгүнөн улам мына трассада катуу айдап бараткан адамдар менен жергиликтүү кишилердин айдоо манерасы дал келбейт. Ошонун айынан трассада айдап бараткан кишилер менен жергиликтүүлөрдүн ортосунда дайыма мындай бир майда чүйдө турмуштук ызычуулар болуп турат. Анткени баягы катуу айдап трассада бараткан киши катуураак айдагысы келет, а беркилер болсо неге шашат? Эми барат да барчу жерине шашып кайда бармак эле деп берки ошол жергиликтүү тургундар жайбаракат жүрүшөт. Анан ошентип баягы жерде аябай ушул тыгын болот. Жолдун чети парковка болуп калган, эки бети тең. Нарадан айдап келиш дагы кыйын, бериден айдап келиш дагы кыйын. Анан ушул Ош Бишкек жолуна мындай бир айланып чыгып кетейин десең бир альтернатива жол дагы жок да, өзгөндө айланып өткөн жол жок. Анан азыр мынау баягы Камчыбек Ташиевдин уулу Таймурас Ташиев акы төлөнүп өтүүчү өзгөндө айланып өткөн жолду салып атат деп жаңылыктар чыгып атат. Аны Ташиевдин баласы салып атат экен дат деп сындап аткандарыбыз дагы бар, башкалар дагы бар. Бирок кандай болгон күндө дагы негизи ошол жол абдан зарыл болчу. Анан эми айла жок азыр. Ташиевдин баласы салабы же башка бирөөнүн баласы салабы, кандай болсо дагы ошол акы төлөнүп өтүүчү жол болсо дагы баягы өзгөндүн шашпай машина айдаган аксакалдары менен жол талашпай ошол жерден ошол акысын төлөп коюп өтө берсек дагы биз ошого кайыл элек. Бир жагынан жолду жакындаштырат, экинчи жагынан чоң трасса, памек жок болот. Эми ушундай эле жол тиги
Мына Кызыл Кыян аралап дагы ушундай Кызыл Кыян айланып өткөн, Ноокатты айланып өткөн жолдор дагы салынса жакшы болмок. Анткени Ноокатта дагы кудум ушул өзгөндөгүдөй проблема. Кызыл Кыяда дагы кудум ушундай проблема. Кызыл Кыяда бир аз жеңилирээк өтүү, себеби Кызыл Кыянын этегинен өткөн. Мына Бишкек Баткен жолу. А бирок Ош Баткен жолунун ортосунда жайгашкан ушул Ноокатты аралап өткөн жол эми ал бир азап. Ал жөнүндө ошол айта берсе сөз түгөнбөйт. А ар бир адам өткөн адамдын ошол жерде арманы бир аттын башындай да. Анткени ушунчалык нерв кетет, ушунчалык убакыт кетет, ушунчалык ыңгайсыз, ушунчалык тар жол. Азыр эми кеттик. Жок дегенде ошол Ноокатты чагылдыра албасак дагы, Кызыл Кыяны чагылдыра албасак дагы, Баткенди чагылдыра албасак дагы, жок дегенде ушул Жалал-Абадтан Бишкекке чейинки жолдун абалын, жолдун татаалдыгын айтып берели деп атам. Анткени мына биз бүгүн 16 октябрь, кечээ 15-16 октябрь күнү жолго чыкпай туруңуздар. Кооптуу абал жаралат, сел жанагы кар көчкү түшүшү мүмкүн деп өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымат тараткан. Бирок ага карабай баягы эл деген эл экен, зарылчылык деген бар. Самолет менен учканга элдин бардыгынын шарты жок, шарты болсо дагы билет жок, рейстер чектелүү. Ошондайынан анан баягы зарылы шибарлар баягы карга карабай, көчкүгө карабай тобокел кылып ушул Ош Бишкек жолуна машина менен аттанышат. Анан кечээден бери жаңылыктар чыгып атат, ушул Төө Ашуу кар экен, Төө Ашууда автотыгын болуп атат, жол татаал. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги, транспорт министрлиги ошол жолду тейлөөнү жакшы кыла албай атыптыр деген сөздөр чыгат. Эки жактын тең чындыгы бар. Анткени бир тарап айтып атат, силерге өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайы тууралуу маалыматты берди го, жолго чыкпагыла деп эскертти го, эмнеге чыктыңар, келесе болсуңарбы деп социалдык тармактарда оюн жазгандар дагы бар. Ошол эле учурда өзгөчө кырдаалдар министрлиги дагы, транспорт министрлиги дагы кечеги жааган ошол Төө Ашууда жааган карга таптакыр даярдыгы жок экен, таптакыр аракети нөл болуп атат дегендер дагы бар. Бирок ошонун ортосунда баягы жайкы дөңгөлөгү менен бейкапар жолго чыккан азаматтар, аларга өзгөчө чоң рахмат, аларга өзгөчө чоң ыраазычылык. Анткени алар бар жашоо кызык да. Эми бир жагынан карасаң жанагы кыш болбойт быйыл деген Арыстан Алайыбыз деле көзөтүп кетти. Анан мурда го эми Арыстан Алайга ишенип жолго чыгып алыптын деп ошону сөгүп сөгүп кутулат элек. Азыр ал киши дагы жок. Ал жок болсо дагы эмне үчүн ошол кыш болорун билип туруп эмнеге ушул жайкы дөңгөлөк менен узак жолго чыгып алабыз билбейм. Кыскасы ага жете элекпиз ага. Анан жеткенде көрсөтөм буюрса. Абал кандай, кар кандай, автотыгын барбы жокпу? Мен барганга чейин балким баягы транспорт министрлиги жолду эптеп ачып коёр. Жалал-Абадка киргенден баштап базар коргон, Ноокен, Кочкар Атадан чыкканга чейин Шамалсайга жеткенге чейин ушул жакшы болду, жол сонун болуп оңдолуп бүттү. Мурда ушул жерлерден тарактап өтчү элек, бул жерден өтүү ушунчалык татаал болчу. Анткени жол ушул бөлүк дээрлик ремонт болбой калган. Анан ошондайынан кыйналчубуз. Азыр эми жолдун тегиздигин караңыздар, айнектей жол. Эми менин оюмча сапаттуу эле бүттү окшойт, сонун. Эми ушудан ушул Шамалсайга чейин тынч барабыз. Ар жерибиз тарактабайт, шарактабайт, машина тынч барат, кыйналбайбыз. Жолдун кеңдиги дагы жакшы. Мисалы Жалал-Абадтын шаарга кире бериш жер, Оштон Жалал-Абад шаарына кире бериш жер 10-түп 4 тилке болуп бүттү. 4 тилке азыр 4 тилке ойдон иштеп атат. А бирок айрым жерлерде азыр мындагы бир жаман жерлери бар, көрөсүздөр. Мына ушул Жалал-Абадка кире бериштеги айлампа. Мына ушул айлампадан оңго кирсеңиз Жалал-Абад шаарына киресиз, түз кетсеңиз Бишкекке кетесиз. А мына жакта ушул кесилиште жанагы гай кызматкерлери отурат. Бирок эми дагы бир кызык нерсени көргөзөйүн. Мына жерге эл толуп алат дайыма. Анан дайыма бул жер жанагы таксисттердин турган жери болуп калат дагы. Бир паласаны көбүнчө ээлеп алышат мына бир тилкени. Эми
Мен ушуну айтат элем, жанагы гай кызматкерлери ушул башка жерди коюп, ушул мурдун алдындагы жерди тазалап берсе жакшы болмок да. Себеби наркы жактан Жалалабаддан чыккан машина бул жака бурулат оңго. Анан ушул Оштом Бишкекти көздөй кетип аткан машиналар бул жер чоң трасса болсо, ошол трассанын боюна ошол остановканы аябай жакын койгонбуз биринчиден. Анан ошол жакын жерге баягы таксистер стоянка кылып, өзүнчө пятачок кылып алганы аябай тоскоолдук жаратат да. Себеби наркы жактан 2-3 катар болуп келип туруп, ошол жерге келгенде анан баягы кысылып өткөнгө туура келет. Ал эми мындай бири-бирибиздин акыбызга киргендик жок эле дегенде, бири-бирибизге тоскоол жараткандык. Кеттик, азыр эми мына жерде дагы бир кызыкты айтып берейин. Мына бул ушул жанагы Көгөрт дарыясына салынган көпүрө. Ушул көпүрөнү Япон өкмөтү Кыргызстанга жардам катары куруп берген. Ушул көпүрөнүн курулганына мен адашпасам бир 10 жылдай болду окшойт, ушул 10 жылдан ашты окшойт. Ошол убакыттан бери абдан бир керек болсо сыры да көчкөн жок да, сырын да жоготкон жок, сынын да жоготкон жок. Япон өкмөтүнө ушул жерден бир ыраазычылык айтат элем да, эмне иш кылса Кыргызстанда ошонун баардыгын абдан мыкты сапатта кылып бүтүрүп берип атышат да. Мисалы көпүрө курат, көпүрө зынк бойдон тура берет, зыңкыйган бойдон турат. Ал 10 жыл өтөбү, 20 жыл өтөбү зыңкыйган бойдон ошо сынын жоготпой туруп берет. Туннель курду, туннели дагы ушундай сонун курулуптур. Мен ушул биз кыргыздар качан үйрөнөт экен биз ошондой сапаттуу деп эле мен ошого башым ооруйт экен. Кантип жол курбаш керек экенин көрсөтүп бергим келип атат да. Анткени биз адатта акча кетирип 4 полоса деп жолду курабыз, а бирок 1 полосаны урда түрөбүз. Мисалы мына жакты караңыздар. Мына жакта 2 тилке турат. 2 тилкенин 1 тилкеси парковка болуп калыптыр дагы, болгону 1 гана тилке иштеп атат азыр. Бул жагында азырынча более-менее бир аз мындай чыдаса болот. Бирок мына жагына өтсөңүз кайра эле ошол нерсе, ошол картина башталат. Мындан караңыздар. Мына тилке азыр бул мындай парковка, муну асфальттабай койсоң деле болмок, эч ким нааразы болмок эмес. Мына жакта караңыздар. Бул жагында бүтүндөй баардык эме бир тилке бүтүн бойдон парковка болуп калган. Азыр болгону бир гана тилке иштеп атат. А наркыны жөн эле парковканы асфальттап бергендей болуп атабыз да. Мен ушул нерсеге аябай өкүнүп кетем да кээде. Биз мисалы баягы жолду долбоорлоп атканда, башка кылып атканда, мына биз парковканы жанагы автотыгынды жоюу үчүн жолду кеңейтип атабыз деп айтышат. Анан мурдагыдай 2 тилке болбойт, биз 4 тилке кылабыз дейт. А бирок 4 тилке болбойт дагы, иш жүзүнө келгенде кайра эле мурдагыдай 2 тилке болуп кала берет. Мисалы мына караңыздар. Мына 1 тилке катары менен жанагы парковка болуп калган. Бул деген сөз жол кеңейген жок дегенди билдирет. Биз үйлөрдү сүрөбүз, башка кылабыз, бирдеме кылып ушу кыйнала беребиз, а бирок жолубуз кеңейбейт да. Азыр эми мына жакта азыр 4 полоса кадимкидей иштеп турган болсо, шуулдап бул трассадай болуп аткан болсо, мына жерде токтотуп, мына эжеге түшүп атат азамат. Мына бемарал турат ушул жерде. Мына киши бемарал мына талаадан өтүп атат. Кыскасы ушундай туугандар. Биз азыр мына Маасынын борборунда келе элек. Баса ушул Маасынын борбору ушундай болуп калган. Маасы эми бир айыл өкмөт кичинекей. Ушул жерде дагы биз баягы 4 тилке жолду эптеп кыла алган эмеспиз да. Себеби 4 тилке деп кылдык, а бирок ал иш жүзүндө 4 тилке эмес, ал 2 эле тилке болуп калды. А 4 тилке бул жөн гана сүрөт болуп калды. Мындай кагазда карасаң бар, долбоордо бар, иш жүзүндө деле бар, а бирок турмушта ал бир тилке жок болуп кетет. Дайыма биз ушундай эртең азыр ошо өкмөт ноокаттын жолун, ноокаттын ичин 4 тилке кылып салабыз деп атат. Бирок мен ошодон дагы азыр ушуну шектенип турам. Азыр биз 4 тилке кылабыз аны. Асфальтты басабыз, жолду 4 тилке кылып чызабыз, 4кө бөлөбүз. А бирок иш жүзүндө кайра келип туруп бир тилкеси парковка болуп калат. Анткени ушул парковка маселесин чечпей туруп 4 тилке кылганың ал кайра эле келип бир тыйын болуп калат экен да. Бул жерде дагы ошондой болгонбуз, ошол 4 тилке кылганбыз, а бирок жолдун бир тилкесин эки жагынан урда түргөнбүз. Ошол. Азыр ушундай эле көрүнүш, мындан нараараак барсаңыз дагы ушундай.
Кучуртанын борборунда дагы ушундай азыр. Азыр биз Масынын борборун көрсөттүк. Мынакей азыр саат 3:51 мүнөт өттү. Биз Кочкор Ата шаарына келдик. Бул Кочкор Ата шаары өндүрүштүк шаар деп эсептелет. Азыркы мынау жаңы бийлик келгенден кийин Кочкор Ата шаарындагы бак ачылып, ушул жерде жанагы жол оңдолуп, азыр жашап аткан чагы. Бирок эми бул жерди дагы көрсөтүп берейин. Бул жердин дагы ошол бул жерде дагы уурулук бар. Мына жакта бир тилкени урдатканбыз. Наркы жагы ошол стоянка болуп калган. Оң жактан дагы бир тилкени урдатып жүргөнбүз. Бул жагы дагы стоянка. Анткени наркы базарга тие алган жокпуз, эч нерсе кыла алган жокпуз. Ошол базарды атсаң ач, бирок стоянкаң менен ач, жолго тийишпе, жолго доо кетирбе дей алган жокпуз. Мына дээрлик мына эки жагынан бирден полосаны урдатып берип карап отурабыз азыр. Жолду кеңейттик дедик, бирок жол кеңейген жок да. Анан жолдун мына жакта жамактары дагы кайрадан жамалып баштаптыр. Бул эмне үчүн андай болгон? 3 жерде көрдүм азыр ушу жаңы салынып бүткөн жол, бирок ошол 3 жерде ушинтип казылып алыныптыр. Бирөөсү ушул жерде экен. Так, мына жерге Азия ачылып калыптыр. Мына жерде гай кызматкерлери өздөрү дагы турат бир жакшылыгай болуп. Бир полосаны ээлеп алып. Ош Бишкек жолунун дагы бир өзгөчөлүгү, жакшы жери. Таптакыр мындай күтпөгөн нерселерди жолдон кезиктиресин, көрөсүн. Азыр мисалы мына жолдун боюнда Шамал Сайга кире беришти. Бир бала 20 чакты төөнү кайтарып багып жүрөт. Мен Ош Бишкек жолунда, бирок биринчи жолу ушинтип төөлөрдүн кадимкидей короосу менен оттоп жүргөн биринчи жолу көрүшүм. Так, мынау Кара Көлгө кире бериштеги мынау жердеги эмелер, жанагы дүкөндөр, жол боюндагылар баары артка жылдырылыптыр, жол кеңейтилип атыптыр. Бул дагы жакшы нерсе, мындан да жумушчулар иштеп атат. Сон. Так, азыр саат кечки саат 8:20 өтүп калды. Буюрса мына чычкандан аман эсен чыктык. Ушул жерден чыгып баштаганда анча-мынча кар учкундай баштады. Демек азыр Төө Ашуу тарапта кар же дурус эле жаап атат, же басаңдап атат. Кандай болсо дагы кар бар окшойт, азыр ошого даярданып баратабыз. Жолдо машина адаттагыдан азыраак. Мурда баратсаң алдыңандагы машина чыга берчү. Каршы тилкеден дагы аябай көп машина жолукчу. Азыр машина бүгүн аз. Ошого ээн эркин шашпай бемарал баратабыз. Жол тогулган эч ким жок дегендей. Ошол азыр дөңгөлөгүбүз кышкы, бирок цеп алып алайлы деп жана бир эки жерден сураштырсак түгөнүп калды, калбады дегенден улам анан издеп отурбай баса бергенбиз. Ушул жолдо негизинен жана айткандай ушул чоң чоң шаарлардын борборлору гана аябай жүдөтпөсө, негизинен эми жакшы эле. Анан бир тамашалуу нерсе эске келди жана жолдо келатсак ушул Ош Бишкек жолунда жолду бойлоп үйүр-үйүр болуп топтобу менен жүргөн эшектер көбөйүп калыптыр. Анан мен айттым, бул эшек көбөйүп калыптыр, демек жанагы ушул Ош Бишкек жолунун жолун оңдой турган убакыт келип калган окшойт деп. Билесиңер, кайсыл жерде жол оңдолсо эшек жоголуп кетет. Анан мен айтып атам, эми эшек көбөйүп калса демек жолду оңдоп койсок болот окшойт деп, дагы бир 3-4 жылдан кийин. Ушундай эме. Азыр мынау кар жанагы эмени мынабул тоолордун башын жанагы калпак кийгендей болуп ала була кылып агартып коюптур. Кээ бир жери карарып турат, тескерээк беттери, күнгөй беттери карарып турат, агарып турат. Кыскасы суук, бирок кудайга шүгүр машинанын ичи ысык. Азыр
машинанын печкасын тамызбай туруп, мынтип жеңил эле кийинип кетип атабыз. Ушундай эми азыр барганда дагы көрсөтөм. Азыр биз Жалалабад менен Чүйдүн чек арасынан өттүк. Мындай алганда Чүйгө кирдик. Муну Сусамыр, ушул жер Сусамыр болуш керек. Сусамырдагы баягы өрөөнгө тегиздикке чыктык. Ушул чыкканда эле бир 15-20 оор жүк ташуучу унаалар тизилип турат жолдун боюнда. Анан ылдамдык азайды. 5-10 ылдамдык менен азып баратабыз. Алдыда кар сүргөн машина баратат. Бул күрөлгөндөн кийин ушундай үйүлүп калган кар бу, айтор мына жер бир 30-40 см кар бар мына жакта. Азыр жука кийим менен көбүнүн кийими деле даяр эмес, кроссовка чан. Азыр мына бир бети кыймылдабай эле дээрлик кыймылдабай турат. Болгону ушул жолдун жана жолду сүргөндө тарыраак алып койгон. Тээ башынан карап келатабыз. Айда, сен тур, сен бул жак айда, сен мындай кыл деген бир дагы киши жок. Мынантип акылдуу болуп баягы айдай бергендер дагы чатак. Кээде ушундайлар аябай нервти кашайтат, билесиңерби? Элдин баардыгы тизилип баратса, бирөөсү чыгат чакчаңдап. Ошонун гана акылы жетет. Баягы ортодон салып айдаганга, каршы тилкеге салып айдаганга башка эч кимдин ага акыл жетпегендей ушундай жүрүштүрүштү кылышат да аракетти. Ассалам алейкум. Канча саат болду турганыңарга? Жарым сааттай эле. А, жарым саат болуп калды. Нарактан жакшы эле түштүңөрбү өзү? Ооба, таза эле баягы. Рахмат. Бул жагы деле ачык эле өзү, бирок ушинтип эле турат да жөн эле. Жөн эле? Ошо чыгып кетсе эле болду. Чындап эле азыр наркы жагы эмнеге турат деп сурап атат да, мен азыр ошого жообум жок. Анткени ал жакта 1-2 машина жөн эле турат да, мындай жолдун четинде эле турат. Анан андан өтө албай эле анан мынтип эле турушат. Эч нерсе болбой атат. Болгону ушинтип жолго жолдун четинде бир экөө турат. Болду, ошону күтүп эле турасыздар. Салып берейин десең мына жолду тар кылып ачыптыр да, ачкандачы. Канча болуп турганыңарга? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай жаксызбы? Жарым саат болуп калды дейт. Мына жакта экинчи линия чыдабай, экинчи линияга салып келип алышыптыр. Бир сөз бар го? Өлгөндөн кийин эмне болуп атканын өзүң билбейсиң, өзүң эч нерсени сезбейсиң, бирок жакындарыңа кыйын дейт го. Ошол сыяктуу эле жанагы анам тупой болсо дагы ошондой болот дейт го мындай. Өзүңө билинбейт, бирок мына айланаңдагылар кыйнала беришет депчи. Азыр наркы башында дагы кудум ушундай болуп атат да. Бирөө турат башында, анан артына келип дагы бирөө турду. Бирөө бузулуп калдыбы, бузулган десем мындай бир оңдоп атканын деле көргөн жокмун мындай. Туруп калыптыр эми. Анан берки жакта дагы бирөө туруп калыптыр, анан аркы жакта дагы бирөө туруп калыптыр. Болду ошол. Аны эч кимиси айланып өтө албай атат, озуп өтө албай атат. Анткени бир тупой келди дагы жолду мындай аз эле мындай ошол эки машина бата турган кылып эле ачып кетип калды. Кайра экинчи ирет кайрадан келип туруп мына жолду кеңейтип өзүнүн баштапкы баягы өлчөмүнө чейин толук тазалаган жок. Анан бирөөнүн машинасы бирдеме болуп бузулуп калдыбы, бир нерсе болуп туруп калды дейм. Туруп калса арка дагылар дагы келди дагы, бир нерсе болуп атат окшойт деп туруп калышты. Болду, ошону менен эле азыр элдин баардык артында мына жактагылар турушат, эмне болуп атат экен, алдыда бирдеме болуп турбу деп. Алдыда бирдеме болдубу, болгон болбогонун эч ким билбейт азыр.
Misal men aldıdan ошол өттүм. Өтүп дагы билген жокмун да эч нерсени, сезген жокмун мен. Мындай машина туурасынан туруп калган жок алды жакта. Аны сүрүп чыгара албай эл кыйналып аткан жок. Бардыгы өз өзүнүн ордунда эле, жай-жайында эле мындай турушат. Жөн эле турушат азырчы. Болгон айткан киши жок. Ошентип саат азыр 10'dan 10 мүнөт өттү. Төөшүнүн кырындагы мынау Карасаев атындагы эле ошол туннелге келдик. Бул жерде жол өтө начар. Кар сүрүлгөн издери турат, бирок жанагындай автотыгын жок. Бардыгы өз жолу менен кетип атат. Кусейин Күлбаев атындагы дейт. Азыр эми түндүк түштүк альтернативалуу жол деп ачылып атат. Курулуп атат го билесиңер. Ал кандай экен аны билбейбиз, бирок ошонун дагы мааниси абдан чоң болот да кыргыз экономикасына ушул түндүк түштүк альтернативалуу негиз эле түндүк түштүк ушул жолдун курулушу абдан чоң мындай бир секирик кылып берген деп экономисттер айтышат. Анан мисалы бул жол бүткөнгө чейин Кыргызстандын жашоосу оорураак болчу, а бул ушул жол бүткөндөн кийин Кыргызстандын экономикалык абалы кыйла өзгөрдү дешет да. Ошон үчүн азыр баягы түндүк түштүк альтернативалуу жол дагы бир ушундай бир секирик болбосо дагы бир деңгээлге көтөрүлсө керек деген ой бар. Мына тынымсыз ушунча машина каптап атат, эми ошонун баардыгы нан издеп бараткандар да эми. Оор жүк ташуучу машиналар, таксисттер, бул туугандык катнаштар, ошонун баардыгы азыр акчанын айланышын шарттап атат да. Нары бери акчалар колдон колго өтүп атат, айланып атат. Акча колдон колго өтсө эле, балыштын астында басылып жатпаса эле анын пайдасы бар. Так, бул жерде азыр бурганактап кар уруп атат. Туман аралаш. Көрүнүшү жакшы эмес. Азыр мынау жерлер ушул жолчулардын жашаган жерлери болсо керек, ошолорго бир кирип урулуп кетпейлиби, а? Мындай кантип жашап атат? Кантип оокат кылып атат деп. Так. Саат азыр 10:15 өттү. Ассаламу алейкум. Жолчулар каякта жашайт? Жакта. Кандайсыңар, жакшыбы? Жакшы. Кече эмне элдин баарын ызылдаттыңар? Билбейм, ушундай болуп кетти го. Бүгүн дагы наркы эмеден өтмөктөн наркы наракта өтмөктөн беркичүү деген жазуу бар го? Ошодон ылдыйыракта пробка болуп турат азыр. Ал жакта дагы кар катуу. Азыр болуп атабы, э? Ооба. Бияк нормально болуп калыптырбы? А, бул жак таза экен го. Жакта ким бар азыр? Бияқта балдар бар. Кире берсек болобу? Оо. Кантип атасыңар деп ысык элебичи? Эми болот, болот. Мен айтып коеюнбу? Болорук. Эми кече биз эл жанагы жолчуларды сөккөн жок. Көбүнчө ошол бийликти бийлик дегенде мынау транспорт министрлигин, анан өзгө чакырдаалдар министрлигин негиз эле жетекчиликти сындады да. Эмне үчүн иш уюштурулбайт? Силер эмне жанагы Арстан Алайдын айтканына ишендиңер беле? Же Арстан Алай быйыл да кыш болбойт деп кетти беле дегендей сөздөр айтылып атпайбы? Эми бир жагынан чын да, азыр эми жетекчилик го, эми жетекчилик, алар бул жака келбесе деле керек. Анан бирок мынау жакта азыр балдар бар деп атпайбы? Ушул балдар кантип жашап атат, шарттары кандай? Азыр мынау короодо турган бир дагы техниканы көрбөйм. Демек баардыгы эле жолдо окшойт.
Bir kirip çıkalı. Bir baş bağıp getirelim, şunca geldik. Eşikin içi daha kar bağıp getirir o. Eşikin içi daha kar o değil mi? Tak, tüçeçeli. Ya selamun aleyküm. Kandaşlar, yaşlar mı? Yaşlar, yaşlar rahmat. Hazır biz bunu o yerden ötüp getirip atıp. Anan yolcular kan tutatken de bir baş bağıp getirelim de atayı girdi. Ya yolcular gav. Vah, kar zaman. Berde tünel boyunca ha, tünellerle karayızlar mı? O şu an ne kişetin mi? Yok, tünelin özünü. Özünü, ha bunu... İçinde musurlar düştü, tazalap, tünelin özünü. Niye, tünelin içinde daha musur taş taşı var adamlar? Oy adamlar baklaşka, akurka, pamperske çeyme rıkçı. O şunları videoya tartıp, video yok mu içinde kurmuyor? O şunları bir... İçinde kameramız var, bizden bunda, bunda içsem. Maşine içinde turp kalbaş üçünde aslında. Cevabında evine de koyup. Prop kolp alba, maşineler döngülü öcarılat, buzul pala, toş olucu. Ha, narka yemeğini kim tazılaydı anda? Bu no, yol... Yoldu, yerde Deptoğuz'un balları karışadı. Deptoğuz kayakta hazır. Alar yes alıp atışadı, üç günden beri yolda yürüşüp. Bugün yol cengil bolgun üçün, cana uzun kılı öyle jatı alışkan vardı. Alar deyim, uykundan uykutmayla koyuyla. Ha, makul. O şunda sizlerin teritoriyanızlar... No, biz tünelin için bana. Oğuzuna çeyin. Oğuzundan oğuzuna çeyin. Tünelin özünü ele karayız da. Yani bunu eşiğin altında bana hastanasın, sizler karamayızlar. Giriyorişte portallar bardığı tünelge karayız. Tünelin özünü. Yok, altında buna kenen yer var koyan. Oşu, plaşatka. Portal dep koyuyoruz da biz. Hazır bıyıl, oşu onu dep toğuzga ötkörü verişti. Bizge tölkö tünelden içi karap kaldı da. Ama sizlerin işinizler cengilir eken anda. O bizim misal cayında, cazında, küzünde mal ötöt, içini şıpırıp tazalaybız. Bunu hazır kışında kar menen toprak giret, lay giret, oşalardı kırıp tazalap, içini zınaklarını tazalap, oşalda cümüş kılışağız da derdi. Abi biz bir kırıp çıksak bulu oşaktınız da arada. Oğlum ne niye var emin komutalarına, ver bizim kuhniyamız. Kısık bulur mu? Çok var, es alı atışın. Yok, kuhniya var. Bizde saat 9'da cevap salışat var. Bizde bulcarda stalovoy var, kalan komnatalar vardı, çatakhana, baldar çatışat. Kaç adam işteydi az önce? Bizde tünelin özünde 20 adam işteyiz, bir ismende. İkinci ismende de anca 20 adam işteyiz. Bir cuma işteyiz de biz. Cicil oluyor mu? Yok, bizde... Ne bile nasıl bulcar? Atapleni. Onun elektrikli bataryalarına atapleni işte. Yaşıkken bir kör çıkmayla o. Ne bir kör çıkmayla o? Duşa var ya. Bizde duşa var ya bunlar. Bunun içi niye bunda yol etken? Bizde daha ona kış gelgen sayı sırrıs başlamadı da. Perepat, temperatürünün perepattan mı? Temperatür olan. Yaktı bizde ofise bunları girip çatışak kontrolatlar. Yo, selamun aleyküm. Kantasınlar. Esaldasınlar be. Tüneldim baldarı esal atışık. Anakıl, Bemra. Bulacakta bizde devonun baldarı esal atışık. Aaa. Devonun baldarı. O tarafta vaditimler esal atışık. Yo, selamun aleyküm. Kandaşlar. Testler bu. Katı jatısızlar bu. Keçe ne suçu kıldınızlar? Yeldim vardı be. Sülenmedi mi? Bugün yol tazakken bırak. Geçe kanda işlediğinizler. Stakaylı cak işte. Aylığınızlar da kanda yol tazlaran. Aylığınızlar da bunday takay öz uağın dile vereyim. Keyde mağa cazıp kalışat bayağı. Mağa. Aylık. Aylık. Idırız. Idırız ha. Ama. Mağa aylık hızlı 3 ay keçiktirip bire deptele keyde aytıp kalışat koşun. Anda yol boyu tavazır. Murun ma, 5-10 yıl emes bir 6-7 ay murun ele oşon tip süylönüp atkandar boldu ele. Kayaktan süylödü. Reforma bolgon. Mağa çalışat men Kırgızstan boyunca değerli kaysı yerde problema bolgon bolsa oşo yerden zvonok kelet de bilinet. Abişine. Siz bul yerde adaşıp çalalım, jakşı berişim. Adaşıp çalalsa jakşı. Ana, aytıp berbeysin, kanday desolun jakşı. Desol jakşı o. Jem men o kamera men bolgon üçün biz tartatasan. Doğa da. Niye alasan tartat? Ну, элге көрсөтөлү, булар бекер жатпайт аткен деп, же жатат экен, но тип
Силер үшүп кышта турасыңар деп. Каяктан көрдүм деп өзүм. Кайсы буга себеп жемне? Макулунда жакшы эс алыңыздар. Жүрөсүңүз жакшымы? Ага. Эч ким кол салган жокпу? Жок, мага кол салат. Жакшы эс алыңыз, жакшы болсун. Кол салган кишилерге дагы ыраазычылык. Анткени баягы ошо проблеманы чечилбей аткан нерсени чечип беришти да. Биздики жакшы эле, биз жамандай көрбөгүлө эле мен жакшы. Ага, жакшы. Жакшын жакшы эле. Макул, жол жакшы экен. Азыр муну эмеден бери, өтмөктөн бери жакшы. Карап келатам. Бир дагы машина жолдо турган машина. Сосновка посту жапкандан кийин жана балдар аракет кылып жолду тазалашты да бардыгын. Техникалар чыгарып пробка болгондо жанда машинелер стрешнийга чыгып бардыгы. Жолду жабышып белдерли шашылып эле бардыгы шашылышты. Бүгүн жол жапкандан кийин жеңилденген үчүн балдар аракет кылып жолду тазалашып пацыпка кылып. А наркы жакта эми каякка карайт? Наркы өтмөктөн ылдый жагы жана чүй деген жазуудан бери. Силерге карайбы? Ошол жерде пробка жаман катуу болуп атат. Азыр бир жарым саат, жарым сааттан бери туруп калышты да, ошол жакта катуу бороон болуп атат өзүчү. А, деме, Алабелдики да. Алабелдики. Ал жакта өзүнчө участка барбы? Токтогул карайт, токтогул карайт. А, ал жак эмне анда мындай карасаң түшүнүксүз эле жагдай да, мындай бир машина туруп калган жөн эле. Анан артына келип тизиле беришкен. Же анын бузук экенин деле байкабайсың. Анан биз өтүп кетип аттык. Артында карасаң уже кадимкидей тыгын болуп турат да. Көп летний дөңгөлөктөр менен чыгып алышкан. Грузовойлор да. Же сейи жок, же зимний дөңгөлөгү жок. Кече пробкада основной ошонун артынан болду. Легковой машинелер да бардыгы летний шина менен жүрбөйбү? Ошо же сейи жок, же башкасы жок. Акылсыз. Өтө деле суук эмес. Жок, биз өчүрүп коебуз да. А то аябай ысып кетет, жатып болбойт. Макул, жакшы калыңыздар анда. Ийгилик. Сиздер батарейлерге включатор коюп коюшкан. Ошолор менен өчүрүп, температураны контролировать кылабыз да. А. Күшүп кеттиңиз го дейм а? Жок. Мен өзүм үшүк чөлмүн да өзү. Так, чыгар эле анда. Айлык канча сиздерде азыр? Бизде айлык ар кандай, жумушуна жараштуу. Мисалы канчадан канчага чейин? 28 миңден 35 миңге чейин. Жумушчулардыкы? Түнелдики да. Айлыгыңыздар өз убагында эле тийип атат а? Биздин айлыгыбыз кеч болсо бир 10 күн кечигет. Онуга чейин зарплата берилет. Мурдараак жанагы ошол мага чалып атышкан да, жанагы биздин айлыгыбызды 3 айдан бери бербей атат, 4 айдан бери бербей атат деп. Ал эми жанагы азыр андай болбой калдыбы же? Бизде туннелде өз убагында берет. Биз мисалы туннел азыр ПИТС деген организацияга карап калабыз. А берки эмеңиздерчи, муну күйүүчү май, баягы тетиктер, запастар. А запчастарбы? Биз аны жанагы деп тогуздарды билбейбиз, организацияларды. А биздики туннелге бардыгы так келип атат. Жетишелик. Бизге Кудайга шүгүр жетишели. Бизде мисалы бир КАМАЗыбыз бар. Жана ичинде бузулганда сүйрөп чыкканга, рабочийлерди ташыганга УАЗыбыз бар. Мисалы ичинде мусор болот, алар чыгарабыз, тегерек четти тазалаганга. Макул. Рахмат анда, жакшы калыңыздар. Болуптур. Азыр дээрлик булар айтып атышат. Буларда мындай экен, смен менен иштешет экен. Анан булар смени качан бүтөрүн билбейт экен. Мисалы кар жаап аткан болсо, жол ачылганга чейин смени ушул кар жааган күнгө туура келип калса, жол ачылып тазаланганга чейин же мындай аба ырайы оңолгонго чейин түшпөйт экен. Мисалы бир аптага деп келишти, бир 10 күнгө созулуп кете турган болсо 10 күн ушул жерде жүрө беришет экен, бир айга созулуп кетсе бир ай ушинтип үйгө барбайт экен. Анан Сосновкадан баштап Өтмөккө чейин 3 ушундай участоктор бар экен, дептер. Анан ошону бир 110 чакырым болот экен, Өтмөктөн эмеге чейин, Сосновкага чейин. Ошол 3-кө бөлүнүптүр. Мындай алганда бир 30-35 чакырымдан аралыкта ар 30-35 чакырымда бирден ушундай жанагы кандай десем дептин участкалары бар экен. Азыр ичкерге кирдим, ичкери негизинен жылуу эле экен, жаман эмес.
Hazır bunu kişilerin bürüyüsü hazır bana daratkanadan çıktı. Daratkana sırttaken. Anan hey bir şey vurup etmeyi desem. Ne kılavuz anan deyit. Oşol. Kirip gettim. No, daratkana sırttaken. Oşol ızgarda bir cağı. İçinde deli olsa jakşı olmak mı? Duşun canına sal koysa. Sonday bol baktır. Biz bulardan talap kılıçtı bileyiz birok. Ancamça bularga şart düzgündü daha bilsek jakşı olat ele. Oşol. Oha, kettik emi. Hazır emi saat 10'dan 40 minüt öttü. Ildığı karap enkeyi başladık. Жол бурганактап кар уруп атат. Жол эми негизинен таза эле сүрүлүптүр. Бирок тайгактай деле сезилбейт. Жакшы эле кетип атам. Азыр мисалы мен 40 тай деп атам. Ушул жерден.